Азыркы жаштардын айрым бир бөлүгү, миң өкүнүчтүү, интернет, компьютер маңкурту болуп калды. Маңкуртта ширени жапкан болсо тебеге, мээге, азыркы маңкурттарга мынаундагы жугунду, эң бир ыплас информациялар мээни басып калган. Ушунчалык чоң күч кеткен. Колуңуздарды алып коюңуздар, мына сол кол. Урматтуу окуучулар, студенттер, эгиз көтөрүңүздөр бийик. Мынабу терс маалымат, информация мээни тез ээлеп алган. Эми сабак, позитивный маалымат келип мээге түшүш үчүн мына жерде бул зомби болуп турат, бул жол бербейт. Мынау шире болуп, мынау маңкурттукка айлантырып алган. Сиздерди эң жакшы, өсүүңөргө керек боло турган маалыматтарды алышты силерге жаман көрсөтүп, азгыра турган, адаштыра турган, жыргата турган, бир күндүк ойното турган нерселерди көзүңөргө жакшы кылып көрсөтүп койгон. Ошонун айынан азыркы адашкан жаштарда, эми силер эмес, бул жерге келгендер баары жакшы болуш керек, илим үйрөнөм, алам деп келген болсоңор керек. Миң өкүнүчтүүсү, мына ушундай бир оор акыбалда турабыз. Себеби ПИЗА эл аралык уюму балдардын билимини өлчөп чыкканда, Кыргызстандын жаштарынын билими нечинчи орунда алган? 65 мамлекеттин арасынан эң последний ди алган, билесиңер. Ал эмнени айтып турат? Бир чоң маселени айтып атат. Ошол үчүн биз жанагы терс маалымат биздин мээни ээлеп алгыча, өзүбүздү өзүбүз башка мамлекетке кул кылып бергиче, Кет Бука айткан экен 13-кылымда: «Башка элдерге кул болосуң, сак болгун, калыс сөзүн айта албай карыялар, аксакалдар адашат, сак болгун», — деп. Ортолук мүлккө кол салып, олжодой баскандар көбөйөт, өз жерин сатып коюп, четке качкандар көбөйөт деп 13-кылымда Кет Бука айтып кеткен экен. Найман уруусунан чыккан Чингиз хандын аскер башчысынын бири болгон. Караңыз, мына ошондой башка улуу элдерге, Америка жакшы, мен эч кимди жаман дебейм, Кытай дагы жакшы өзүнчө, Германия, Япония, баардыгы жакшы. Бирок жакшылап эшиткиле, биз күчтүү болсок жакшы. Ныне уважают силу. Сила бул, жаңы айтты, мускул эмес, манаяктын күчү, жан дүйнө, рухтун күчү.